Жана ошондой эле биздин эң знаменитый шоколаддарды алдым. Пять суперфудов, беш состав кошулат экен, ар бири ар түрдүү. Мунун арасында какао, натуральный какао, бул адамга энергия берет. Жана ошондой эле, жана менин сторисимден ким көргөн болсо, антибактериальный свойствосу бар экен, то есть противовирусный. Азыркы сезонго, грипп маалында өтө керектүү экен, вирустарга каршы көрсөтө турган составында эме бар экен. Бул калориясы өтө аз, семиртпейт. Анан кадимки натуральный шоколад. Бул биздин жана Өзбекстандын, башка жердин шоколады эмес, российский натуральный шоколад. Муну сөзсүз түрдө заказ кылып койсок, бирөөгө белекке бергени дагы аябай сонун экен. Жакында Жаңы жыл болот, мисалы үчүн, мугалимдериңер балдардын ата энеси, то есть мугалимдерине, садиктеги нянькаларга бир нерсе белек бергиңер келсе, бирден бирден кошуп койсоңор, например, бир шоколад менен бир гель для душа кошуп койсоңор, өтө сонун да, необычный, эч ким мындай белек бербейт. Өтө сонун дагы, силерге клиент болот, заказ берип калат, бизнесиңердин өнүктүрүшүнө пайдалуу. Мен беш түрүн заказ кылдым, буюрса, бир коробка заказ кылып коеюн деп атам. Былтыр шоколаддар чыккан учурда майрамга чейин эле таланып, жок болуп калган. Майрамга мен ар кимге белек беремин деп заказ берем.